Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр! Жакшылык менен байытып, жарык нур менен чайытып, жашайлычы жайдары жан кыйнабай майышып, жанга баткан кубанычтар боло берсин, бакыт кушу колубузга коно берсин. Бүгүнкү куттуктоолор сиздерге арналат, кымбаттуу көрүүчүлөр. Анда эмесе Расулжановдон куттуктоо берүүбүздү баштайбыз. Төлөйкөн айылынын ардактуу тургуну болгон Кутубай Туратович атабыздын бүгүнкү өздүк майрамы, 65 жашка толушу менен чын дилибизден кубанычтуу куттуктайбыз. Ыр менен сыйым сунайын, сиз барда көркө жылайым. Жараткан сизге ченелгис бак берсе экен ылайым. Бир адам, бир жан сыяктуу өткөрдүк даалай убакты. Таза дил менен куттуктайм 65 жаш куракты. Бакытка Кудай бөлөсүн, сиз көздөй ырыс жөнөсүн, кубаныч таалай алып келген кут болсун майрам дөөлөтүм. Күйүткө жүрүп теңсинбей, кайгыны күүсүн чертилбей, жүрөбүз сиз бар, атаке, жыгылбай дагы кертилбей. Биз сизди абдан жакшы көрөбүз, биздин бактыбызга бар болуңуз, аман болуңуз, эч качан оорубаңыз деп баарынан дагы кубанычтуу жубайыңыз Бүүбатма апа жана ошондой эле кызыңыз Зыйнат, уулдарыңыз Элдияр, Бактияр, Ырысбек, Бектур жана ошондой эле жалпы жакындар сизди кубанычтуу куттукташат. Ата, мен сизди жакшы көрөм. Апам менен көп жашаңыз. Туулган күнүңүз менен! Билбей канча кетирдим ката, баарын бирдей кечирдиң, ата. Ааламдай кенен жүрөгүң менен бакыт тилеп бересиң бата. Налан сайын ойго батамын, азыр минтип өзүм атамын. Бактылуумун чындап, анткени баласымын сендей атанын. Тилегим, атам, тирегим, атам, ден соолукта узак жашачы. Кубатым, атам, кубанычым, атам, өмүрүмдүн сенсиң башаты. Тилегим, атам, тирегим, атам, ден соолукта узак жашачы. Кубатым, атам, кубанычым, атам, өмүрүмдүн сенсиң башаты, өмүрүмдүн сенсиң башаты. Бар байлыгым, жөлөгүм, атам, сизди жакшы көрөмүн, ата. Асказом менин атыңдан сенин, апам менен жүз ашып жаша.